Урматтуу мекендештер, Алла Таала ар бир адамга сыноо берет экен. Мага дагы өтө оор сыноо берди. 37 жашында эң сонун уулум о дүйнө Аллахтын алдында кете берди. Уулум эң сонун адам эле. Себеби мунун атасы сонун адам болчу. Уулум өтө жумшак, тамашакөй, көңүлүндө кири жок, бирөөнүн бир сомун жебеген, бирөөнү алдабаган, алдамчылыкты ушунчалык жаман көрчү, жалган айтканды ушунчалык жаман көрчү. Атасына окшоп 15 жылга жакын тиш жасады. Тиш жасады, элдердин ооруп келгендердин тиштерин оңдоп, тиштерин салып, Аллахтын астында жакшы иштерди кылды. Пешенесине 37 жашты жазган экен, мындан башка менин айлам жок. Мен Аллахка каршы тура албайм. Пешенесине жаздыбы? Эми кетти балам. Мен эми Аллахтан баламды кабыр азабынан сактасын деп тилейм. Кудай Таалам өзүнүн мээримин алсын, өзүнүн ырайымын алсын, күнөөлөрүн кечирсин. Менин баламдын күнөөлөрүн суу менен, кар менен, мөндүр менен кир болуп калган жерди жуугандай аппак кылып өзүнүн баламдын күнөөлөрүн жуусун. Бул жактан көрбөгөн эң жакшы үйдү ошол жактан көрсүн. Бул жактан көрбөгөн жакшы аялды ошол жактан көрсүн. Жакшы үй бүлөнү ошол жактан көрсүн. Кабыр азабынан сактасын баламды. Аллахым менин баламды Фирдаус бейишине насип этсин. Амин. Силердин бардыгыңыздарга ыраазымын. Менин кайгымды тең бөлүшүп, жакшы сөздөрүңөрдү айтып, балама дуа кылганыңыздар кабыл болсун. Силерге мекендештер ыраазычылык билдирем.